Жеңиш Разаков бүгүндөн калбай элден кечирим сурашы керек. Эртең о жалган патриоттор чыгат. Бул элди мазактоо. Түштүк Кореяда, Японияда эпидемия болуп атат. Бүгүндөн калбай Разаков сөзсүз түрдө же кызматын тапшырыш керек. Мен урматтуу өкмөттүн өкүлүнө кайрылат элем. Вице-премьер-министр Жеңиш Разаков бүгүндөн калбай элден кечирим сурашы керек. Анткени ал кече комитетте чек ара боюнча биздин чек арага жардам бергиле, тактап бергиле деп чыккан элди кимдир бирөөлөр каржылаган, алар акчага чыккандар деп атады. Бул элди мазактоо. Жеңиш Разаков ошол сөзүнө жооп бериш керек дагы, болбосо сот алдында жооп бериш керек, болбосо бүгүндөн калбай элдин алдына чыгып кечирим сурасын. Факты жок. Ошолчо Баткенден, чек арадан, Айыл ападан келип бул жерде өкмөткө жакшынакай талабын коюп, радикалдуу сөздөрдү эмес, элдин талабын, карапайым элдин талабын айтып атса, акчага чогулгандар деп атады. Бул абдан чоң ката. Бүгүндөн калбай Разаков сөзсүз түрдө же кызматын тапшырыш керек, ошол сөзү үчүн. Бул деген мазактоо да, кыш жылдеде ушул жерде эл чек арадан кыйналып келип митингге чыгып атса, ал акчага келгендер деп атса. Экинчиден ошол жактагы жанагы эки камакта жаткан баланы дагы күч органдары тезинен бошотуш керек. Аларга массалык башаламандык уюштуруу деп кине коюп атыптыр. Бул дагы туура эмес. Тескерисинче элди мындай коздуп. Ал жактагы айыл башчылар бул жакка келип сүйлөп койсо, аларды куугунтуктап атат. Биз таптакыр күрөшө турган, чече турган маселелер эмес. Өзүбүздүн элибиз менен, өзүбүздүн жанагы чыга амалдар менен күрөшпөш керек. Ошон үчүн тез арада сиз вице-премьер-министрге кайрылыңыз азыр. Рахмат. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар. Менде күн тартип боюнча эмес. Дастан Артисбекович, өкмөттүн өкүлү. Урматтуу депутаттар, 74-чү беренеде Конституцияда бул Жогорку Кеңештин ыйгарым укуктары боюнча экинчи пунктта так жазылган. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек араларын өзгөртүү тууралуу маселелерди чечет. Кече биз мына интернет булактарынан угуп атабыз. Эки аймакты, эки айылды ар кандай маалыматтарды уктук, бердик. Ошон үчүн урматтуу коллегалар, эртең ратификация келет. Ратификациянын алдында биз ар бир депутатка маалымат берсин. Ошо жерлер тең укуктуубу? Ошо жерлер тең баалуубу? Ошо негизинде сүйлөшүүлөр болдубу? Биз алдын алуу маалыматтарды алып, терең түшүнүп, эл менен сүйлөшүп, эл менен акылдашып, анан кийин ратификация документтер келсе, ошондо биз туура кабыл алабыз чечимди. Эртең сиздер жакшы билесиздер. Эртең о жалган патриоттор чыгат. Андай мындай деп парламентке ар кандай сындарды айтышат. Ошон үчүн ар бир депутатка маалымат, өкмөт маалыматты жеткизип, түшүндүрүп, кандай болуп атканын. Мына ошондо андан кийин биз туура чечим кабыл алабыз деп ойлойм. Экинчи маселе өкмөткө да кайрылат элем. Мына кече биз дагы окуп атабыз интернет булактарда. Мына Кытайда, Түштүк Кореяда, Японияда эпидемия болуп атат. Көрдүңөр, Ошон сиздер дагы алдын алуу чараларды карагыла. 220 адам наркы дүйнөгө кеттир. Көз жумуптур. Мына ошон үчүн ошол эпидемия боюнча иш-чаралар жүргүзүп алдын алуу. Ошол процедураларды жакшылап карап чыккыла. Рахмат. Рахмат, урматтуу Дастанбек Артисбекович, урматтуу коллегалар. Урматтуу президент Сооронбай Шарипович, 3-жыл болду. Цифровизация жөнүндө аябай көп көңүл буруп атат. Ошонун алкагында мына биздин урматтуу коллегалар менен мурунку бюджет комитетинин төрагасы Силаев менен дагы бир топ депутаттар менен Эстонияга да барып келдик, Прибалтикадагы бардык. Ошол жерден 15 секундтун ичинде бир айым жана X-Road деп цифровизация боюнча биздин түндүктүн базасын иштеп чыккан кишилердин бири экен. Ошол айым өзүнүн үй бүлөлүк декларациясын көрсөттү да. Ошого болгон 30 секунд кетти. Программалык иштердин баары эч агыле бүткөн экен. Эгерде ниет коюп, кыргыз өкмөтү ошо программалык нерсени Кыргызстанга алып келип кое турган болсо, бул бир да кыргызстандыкты кыйнабайт экен. Бизде кыймылсыз мүлктүн реестри бүттү. Кыймылдуу мүлктүн да реестринин баары бүткөн. Үй бүлөлүк декларация деген түшүнүктү киргизип, бир үй бүлөдө эле бир акыл эстүү киши болсо,
ошонун деңгээлинде эле мына силердин үйүңөрдө ушул мүлктөрдүн баары регистрациядан өтүптүр. Ушул туурабы деп туруп, үй бүлөлүк декларацияны тапшырып коет экен. Бир кишиге 1 мүнөт кетет экен. Мунун баарын тең компьютер баарын жазайт экен. Азыр ар бир айылга чейин интернет жетти. 2006 жылы мен министр экономики финансы болуп турганда айылдарда интернет жок деп салык инспекциясы баш тартып, ушуну киргизе албай койдум эле да. Койлорго паспортты киргизе албайм, мына бүгүнкү чейин бере элекпиз. Анан бүт элдик декларацияны киргизе албай атабыз, урматтуу коллегалар. А коррупциянын эң чоң булагынын бири ушул. Эгерде адам баласы өзүн оформить этпесе, бөлөк бирөө кайын журтуна, кошунасына, классташына, куда сөөгүнө өзүнүн бир туугандарын оформить эте турган болсо, анда ушул жерден бүт баары чыгып калат да. Журналисттик иликтөөнүн да кереги жок да. Бирок кайсы бир адам баласы, эгерде өзүнүн үй бүлөлүк декларациясында болобу, өзүнүн декларациясында болобу, күйөө баласынын машинесин, үйүн өзү көрүп, кол коюп, декларацияда салыгын төлөсө, бул мүлк ошонуку деп эсептелинет. Мына бир топ саясатчылар ушундан гана коркуп атат да, урматтуу коллегалар. Акыл эс менен эгерде эл түшүнүп алса, ушул мүлк меники экен деп кийин талашып кетет деп, биз жыл сайын срокту улам жылдырабыз да. 7,5 миллион кой, 2 миллионго жакын бодон мал, баары тең бирөөлөргө оформленный да. Саясатчыларга эч кимге не оформленный. А бирок бүт баары элдин баары мына меники экен деп кол коюп ошого салык төлөсө, бул мүлк бүт баары ошонуку болуп калат. Мына ошондон көпчүлүгү ушундан коркуп улам срокторду жылдырып атышат да. Мен сунуш кылат элем, протоколдук поручение берип, Дастанбек Арыспекович, негизи эле ушу күнөөлүү кишилерди экинчи салык системасында иштетпөө деген токтомду бир мен токуп чыгайын, бирок бүгүнкү күнү поручение берсеңиз, премьер-министр өзү иликтеп чыгып, бир да кишини мындан ары жолотпосун салык инспекциясына. Мындай мыйзамды аткара албаган. Рахмат. Урматтуу баяндамачы, бул тактоо иретинде мыйзамдын 4-чү бөлүгүнүн 1А абзасында жазыпсыздар да 19 деген цифралар 25-ке алмашсын деп. Андан кийин Б 2-нчи абзасында 21-нчи жылдан, 23-нчи жылдан, 25-нчи жылдан бул жана жарандарга ыктыярдуу негизде берүүгө укуктуу деп атасыздар. Ушуну бир тартипке келбейсиздерби? 25-ке мораторийби 25, 23-төн деп. Ал ыктыярды ким тапшырат? Азыр милдеттүү болбой атса. Курбангулов Токтор Алиевич, рұқсат болса. Азыркы маалда ыктыярды тапшырып жүргөн декларанттар да бар, ошондой. Буларга дагы мүмкүнчүлүк берип атабыз. Азыр мен сиздерге Жалпы жооп бере берсеңиз түшүнүктөн статистиканы. рұқсат болса. Азыркы маалда ыктыярды түрдө 30.324 жаран тапшырып жүрөт, бирдиктүү салык декларациясын. Буларга баягы милдеттүү түрдө көрсөтүлгөн эмес, бирок булар баягы ыктыярды түрдө тапшырып жүрөт. Ошондуктан биз буларга дагы мүмкүнчүлүк бергенде болуп атабыз. Ал эми баягы этап кылып туруп 3 бөлүккө бөлүп атабыз да. Кыргызстандагы жарандарды. Ошого 23 деген санды да кошуп атасыздарбы? Жок, 23 эмес. Ал жерде мындай болуп атат. 3кө бөлүнгөнү. Бул мыйзам негизинде. 21 жылдан башталып, милдеттүү түрдө 22 жылы 1 январдан 1 апрелине чейин бир категория жарандар тапшырат. Андан кийин 23 жылдын жыйынтыгы менен 24 жылы дагы бир категориялар тапшырат. Ал эми 25 жылдын жыйынтыгы менен 26 жылы калган бүт жарандар Кыргызстан боюнча тапшырат да. Ошондо биз бүткүл салык декларацияны 26 жылдан баштап, 25 жылдан баштап ала баштайбыз да, 26 жылы тапшырылган. Түшүнүктүү. Сизге дагы бир конкреттүү суроо. Чын ыймандай сырыңызды айттыңызчы, ушу жетекчи адис катары. Ушу декларация тапшыруу 2002 жылы башталган, туурабы? Ошондон бери мына декларация тапшырып келип, эми акыры бардык жарандарга чейин жайылталы деп атабыз 23 жылы. Ушул мамлекетке пайда береби? Же кагаздын шорубу? Же кайсы бир мамлекетти туурабы жөн эле мода үчүн? Бул эми мен айтар элем, көпчүлүк
жарандар баягы не имеющий облагаемый доход деп тапшырат да. Жок, мага жалпы суроо бербең, сиз айтыңызчы. Ушул мамлекетке пайда береби? Коррупцияны оздуктайбы чындап? Чындап бизге ушу жанагындай прозрачный бир кирешелерди көрсөтөбү? Же бул элди чектейби? Жөн эле укуктарын. Бул мүмкүн мамлекетте жарандардын бай башына болгон аракеттир. Кандай ойлойсуз? Курманкул Токтуралиевич, менде чынында коррупцияны оздуктайт, себеби биз баардык доходдорду көрүп турабыз, пайда көргөнүнчү ар бир жарандын. Эгерде ал айлык алса, эч кандай коррупцияга кийлигишпесе, ал көрсөтө берет, эч кандай эме болбойт да. Кечиресиз, сиз ким болосуз? Экономика министринин орун басары Кадыр Дастан. Анда көрүнүп турса мына 22 жылдан бери канча жыл болду быйыл? 2002 жылдан бери тапшырганыңызга. Курманкул Токтуралиевич, азыркы учурда жалпы тапшырбайт, менде Сөз мен суроомду уксаңыз, ошончо жылдан бери 10 000 маяна мен кызматкер, мамлекет кызматкер, 20 000 долларлык машинам жүрөт. Ким жоопко тартылды? Мен ушул маанинде суроо берип атам, силер маанисин түшүндүңөрбү? Курманкул Токтуралиевич, азыркы учурда 21-жылдан баштап, эгер 300 000 сомдон ашык бир расход кылса, чыгым кылса, ошо адам тапшырыш керек деп атабыз да. Биз ошо сиз айткандай, эгер бир кымбат буюм же бир эме сатып алса, ошо декларация бериш керек. Биз каяктан акча тапты, ошону текшеребиз. Текшергениңерди мыйзам менен түшүндүм, мен суроомо түшүнбөдүңөр да. Рахмат.